Супер Инфо гезитинин жаңы санында. КВНдин жогорку лигасынын чемпиону болгон Азия Микстин капитаны Элдияр Кененсаров: «Жубайым Камила болбогондо КВНге кайтмак эмесмин, бул сезондо болмок эмес», — деди. «Голос» долбоорунун финалисти Кайрат Примбердиевди Иван Ургант өз берүүсүнө чакырды. Айжамал Кабылова: «Жолдошумдун ким экенин билип алганымдын өзү чоң жетишкендик болду». Сиңдимди сүзүп кеткен айдоочу 5 айдан бери табыла элек, балким, Суперинфодон окуп калып, абийири ойгонуттур, дейт маркумдун эжеси. 2013-жылы Кыргызстан периси болгон Жибек Нукеева рак дартына кабылып, жардам суроодо. Эрмек Нурбаев төртүнчү ирет уулду болду. «Буюрса, мини футболдук командам даяр», — дейт алып баруучу. 2017-жылы бизди эмнелер күтөт? Көз ачыктар жана серепчилерден жоромол. Тамашоочу, алып баруучу Актан Рыскелдиев: «Базарда араба түрткөн күндөрүм болгон, азыр деле кыйратып жетишип кеткен жокпуз, ошентсе да шүгүр», — дейм. Алтымыш Кадыровдун уулу, ырчы Талант Кадыров: «Досторум убадасына турбай койгону үчүн „Дос“ деген ырды жаңыртып ырдап чыктым». Барга көппөй, жокко чөкпөгүн, досум. Жаңы жылда ашказанды аяңыз, жеңил тамактарды жасоону үйрөтөбүз. Гезитти ысык кезинде окуп, ырахат алыңыз.